Bilmiyorum yine. Tak, hayrattan biz. Duo против duo. Oyunumuzu başlayalım biz. Так, достор, егер кимден ким футбол көрүп аткан болсо чемпионат Европанын. Ушул видеонун астына комментарий жазып калтырып, кайсы команданы же кайсы мамлекетти колдойсуңар, жаза кеткиле. Так. Хапа. Так. Так, ойнун шарты. Баштагыдай эле. Вуконг колдонмой жок, Кронос колдонмой жок. Так еще. Зажимайт этмей жок, пп колдонмой жок. Калган оюндун шарты ошол бойдон. Эгерде ким өзүнүн саперин деген жерге кулатып же оюндан чыгып так бул КРТ Самар РТ Жиндидей Жиндиядек Жалал-Абад Гильядын эки оюнчусу каршы ойномокчу Ветка Сакура бул КЗ 1985 Теат Байбол, Бекбол, Самар менен Айкенбол. Каршы ойномокчу да. Ага. Айкен, Самар. Токтош кийинип отур азаматтар. Жакшы. Жинди дейт. Жинди. Айкен жинди. Айкен жинди. Так, Ветка Сакура бир оюнчусу оюндан чыкты. Биринчи раунддун. Аягына туруштук бере алган жок. Бекбол аягына биринчи раунддун оюндун аягына чейин туруштук бере алган жок. Самар менен Айкен Байболго каршы. Кандай ойнойт. Аха. Так, 1-0. Эсеп. Айкен менен Самардын эсебинде.
Ветка сакураны еще, а? Наш. Ох, молодец. Үкінде раунд тағы бұл. Самар мен айкен мен сөйінді. Так, Самар. Так, ага. Это Сакуран ойнчылары, азырынчы. Үчүнчү раундда. Өздөрүн эсебин камсыз кылышты. Ветка Сакуран ойнчулары эсепти теңешти. Пока Эльбадуа. Как там мне кажется, ничего. Азырынча эскандай. Биринен өтүп бири мыкты ойноп атышат. Красавчик.
Ох, эстер. Так, азырынча 4-2 Жалал-Абад дейт. Самар жинди 2 азырынча 4-2 эсебинде алды да. Кезфетта Сакуранын оюнчулары азырынча 2 жеңиш менен эмнегедир заморозь болуп калышты. Кейзи сама кулады. Давай, Айкен. Айкен екі ойыншы алғанда күріштік береді. Жақсы ойын күріштік бере алғадың. Айкен, Айкен. Thank you.
Азаматта чамдагла, чамдагла, чамдагла. Алты үч Жалал-Абад гильдиясына Эртіс Самар Эртіс жинди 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 айкен жинди Алты төрт төрт алты жакындашты бир аз жеңиш так решающий раунд Самар менен жеңдин раунд үчүн Ну,
Tek. Samar koyunga karşı oyunu götürüp şuna tamam. Altı beş Metka Sakura Çandakla bir round, Çandakla bir round. Metka Sakura bir round. Jallavat. Serdar. Rişay şu round oynayıp oğlu. Kanda kana. Abdan kızıktı oyun, kanda kana abdan kızıktı oyun bolup çatat. 6-6. Tabetka Sakura Galalabat. 6-6 ise. 2 против 2. Решающий раунд. Решающий раунд. Молодцы, молодцы, джигиттер. GT6 есебинде.
7-6 эсебинде Жалал Абад Ильясынын оюнчусу Самар Айкен жеңишке жетти.